Ассалам алейкум, жалпы дыйкандар, багбандар! Кудай буюрса, мынакей биздин сушильный аппараттарыбыз жасалып атат. Кимге сушильный аппараттар керек болсо, номерлерге байланыша бериңиздер. Жети область бүт жака салып жөнөтүп жиберебиз, туугандар. Мунун орнотушу деле оңой. Буюрса, мынакей ушул 900 килограммдыгы төрт камерадан турат. 450 килограммдык жасайбыз, 900 килограммдык жасайбыз, 1 тонна 200 килограммдык жана 1,5 тонналык жасап беребиз, туугандар. Кимге ушундай сушильный аппараттар керек болсо, номерлерге байланышыңыздар. Булга слива, алма, өрүк, шиповник, помидор болгарский, барбарис, карагат, баардыгын кургатсаңыздар болот, туугандар. Биздин номерлерге байланышыңыздар прямой. Биз Жалал Абад облусу, Ак-Суу районунда турабыз. Эки же андан ашык заказ кылсаңар, жети область бүт жака барып жасап беребиз, туугандар. Буюрса, мына ушул ала букага, мынау алдыңызда турган бул дагы ала букага, бул болсо Таласка. Бул аппаратыбыз азыр Баткенге жасалып атат жана тиги аппаратыбыз бул Жалал Абадка, Сузакка даярдалып атат. Мынакей бул 1 тонна 200 килограммдыгы, туугандар. Мына ушундай, бул беш камерадан турат. Буюрса, булар толук бүткөндө дагы видеолорду чыгарабыз, туугандар. Кимге керек болсо, номерлерге байланышыңыздар. Азыр бул жерде сиздерге мынакей биздин телефон номерлер, мынакей 508 менен 35 48 46, Билайн 778 менен 35 48 46. Мына ушул номерлерге байланышыңыздар. Мынакей сливалар мына ушундай болуп поддон менен кирет, туугандар. Азыр дагы бул видеолорун дагы ушул видеого кошуп коебуз. Кимге керек болсо, аппараттар керек болсо, номерлерге байланышыңыздар, туугандар.